17 жаштагы кызды ичегиси жарылса да ооруканадан чыгарып ал каза тапты. Дарыгерлер ичегиси жарылган кызды үйүнө чыгарып салышкан. Ал каза тапты. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинде комиссия түзүлдү. 17 жаштагы кыздын каза тапканы тууралуу маалыматты Facebook социалдык тармагына Дос Жанна деген колдонуучу маалымдады. Анын айтымында Кемин райондук ооруканасына 17 жаштагы кыз ичи ооруп кайрылган. Дарыгерлер эч кандай анализ албай, УЗИге да текшербей туруп клизма жазган. 3 күн клизма жасашкандан кийин кыздын абалы начарлап, аны Бишкекке жиберишкен. Кызды ар кайсы ооруканага жөнөтүп, соңунда Фучуктеги номер 1 шаардык ооруканага кабыл алган. Дарыгерлер аны операция кылып көрүп, ичегиси жарылганын, бардык масса ички органдарга жайылганын көрүшкөн деп жазууда колдонуучу. Анын айтымында дарыгерлер операциядан кийин аны ата-энесине кысым жасоо менен Кеминге барып даярдангыла деп үйүнө чыгарып беришкен. Ичи жарылган оор абалда аны үйгө алып келишкен. Кыз каза тапты, дейт Дос Жанна. Учурда Саламаттыкты сактоо министрлиги бул боюнча комиссия түзүлгөнүн билдирди. Булак Параметр KG. Бишкекте 2 ири такси сервиси бааны 20 сомго көтөрдү. Бишкек шаарында Яндекс жана Намба такси сервистери жол тыгын малда акыны 20 сомго көтөрдү. Бул тууралуу ЖБ медиага окурмандар кабарлашты. Биз аталган такси сервистерине байланышып көрдүк. Яндекста, Намбада баалар кымбаттаганын ырастады. Эртең мененки саат 7ден 10го чейин 70 сомдон, саат 10дон 16га чейин 60 сом, 16дан 20га чейин кайрадан 70 сом болуп жатат. Мындай тарифтер жаңыдан киргизилди, дешти Намба таксиден. Яндекс таксини чакырганда да жүргүнчүлөр катары биздин тарифтер көтөргөндү тууралуу эскертип чыгып, макулдугубузду сурады. 20 жаштагы сулуу кыз токол болуш үчүн чөнтөгү калың бизнесменди издеп жатат. Казакстандын Нур-Султан калаасында университетте сырттан окуу бөлүмүндө окуган 20 жаштагы Калемкаш аттуу кыз бай адамга турмушка чыга турганын жарыялады. Бул тууралуу SNKZ булагы маалымдады. Мен узун бойлуу сулуу кызмын, байлыкка чалкып өмүр сүргүм келет. Кедей деген сөздү көп уктум. Эжелеримдин кийимин кийип чоңойдум. Эч качан жакшы кийинген эмесмин. Апамдан бөлүнүп чыгып, убайымсыз, түйшүксүз өмүр сүргүм келет, деди кыз. Ал ошондой эле жашоосун каржылаган бай адам чыкса токол болууга даяр экенин айтты. Өзүм менен тең жигитке чыккым келбейт. Жомоктогудай өмүр сүрүүгө шарт түзгөн адамды тапкым келет, дейт Калемкаш. Кыздын бул пикирине ар кандай сөздөрдү жазып талкууга алышууда. Булак Параметр KG. Молдакун Абдулдаевдин небересинин жансыз денеси суудан табылды. Көкмерен суусуна унаа менен түшүп кеткен. Өкмөттүн Чүй областындагы ыйгарым укуктук өкүлчүлүгүнүн аппаратынын башчысы Молдакун Абдулдаевдин небересинин жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министринин басма сөз кызматы билдирди. Бүгүн 4-июлда издөө иштери жүргүзүлүп, 106 куткаруучу тартылган. Натыйжада кичинекей кыздын жансыз денеси табылган. Учурда Абдулдаевдин аялына жана уулуна издөө иштери улантылып жатат. Буга чейин 2-июлда Молдакун Абдулдаевдин жана анын айдоочусунун жансыз денеси табылган. Булак Супер KG.